Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Бишкекте спортко деп бөлүнгөн ири суммадагы акча каражаты уурдалгандыгын кабарлады. Мекеменин басмасөз катчысы билдиргендей, Бишкек мэриясынын дене тарбия жана спорт башкармалыгында бюджеттик каражатты уурдоо боюнча коррупциялык схема аныкталган. Такталгандай, дене тарбия жана спорт башкармалыгынын башчысы жооптуу адамдар менен бирге спортчулардын машыгууга чыгуусун күбөлөндүргөн фиктивдүү документтерди жасоо жолу менен бюджеттик каражаттарды өздөрүнө системалуу түрдө ыйгарып алып турган. Бирок машыгуулар өткөрүлгөн эмес. Атайы кызматтын маалыматына караганда жазалма кагаздардын негизинде бюджеттен 3 миллион сом уурдалган. Факт боюнча сотко чейинки өндүрүш жазык кодексинин 320 беренесинин кызмат абалынан каянаттык менен пайдаланууну негизинде кылмыштардын жана жоруктардын реестрине катталды. Башкы прокуратура Койташ окуясы боюнча козголгон ишти изилдеп чыгып, айыптоо актысынын негизинде Бишкектин 1-май райондук сотуна өткөрүп берди. Бул тууралуу мекеменин басмасөз кызматы 26 февралда кабарлады. Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тергеп, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев баштаган 14 адамга айып койгон. 2019 жылдын 7-8 августта Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жана Ички иштер министрлиги Чүйдүн Койташ айылында мурда президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясын жүргүзгөн. Анда бир офицер курман болуп 200-дөн ашык адам жабыркаган. Жогорку кеңеш Кытайдагы коронавирус эпидемиясына байланыштуу Кыргызстанда алдын алуу иштери кандай жүрүп жаткандыгын талкуулайт. Бул маселени парламенттин бүгүнкү жыйынында депутат Эмил Токтошев көтөрдү. Ал эми депутат Табалды Тилаев маселени медициналык кана өңүтүнө токтолбостон экономикалык жагына да көңүл бурууга чакырды. Эгер өкмөттү чакырсак, экономикалык жагын да карашыбыз керек. Себеби Кытай менен чек ара жабык турат. Бюджет кандай болуп жатат? Салыктар кандай түшүп жатат? Деди Тилаев. Соңку маалымат боюнча Кыргызстанда 146 адамдын саламаттыгы көзөмөлдө. Алардан вирус белгилери табылган жок. Кытайдан тышкары 35 өлкөдө катталган коронавирус дээрлик 78 миң адамга жукту. Алардын көбү кытайлыктар. 2715 адам каза болсо, 30 миңдей айыгып чыккан.